Салам, жалпы кыргызстандыктар! Бүгүн Борбор калаабызда «Мурас» кооперативинин ачылыш аземинде турабыз. Бул кооператив эмне кылат, кандай жумуш аткарат, элге кандай пайдасын тийгизет деген суроого жооп алгыңыз келсе, анда алдыңкы мүнөттөрдөн уга аласыз. Когда мы называли компанию «Мурас», мы думали о продолжительности нашего рода, поколения. Мы будем переносить все наши ценности, связанные с кыргызским народом, из поколения в поколение. И этим самым мы обратили наш взор на самую большую проблему граждан Кыргызской Республики – обеспечением жильем с рассрочкой на 10 лет. И за короткий период времени, мы за один месяц нашей деятельности, мы уже имеем собственные достижения, что уже на данный момент приобрели уже три единицы недвижимости. Шарттар эң жөнөкөй. Баарыбызга белгилүү болгондой, көп үй бүлөлөр жеке мүлк алганга мүмкүнчүлүгү көбүнкү чектелүү, бирок андай кардарлар абдан көп. Ошол максатта биздин кооперативдин башкы максаты ошондой жеңилдик шарттар менен, пайызсыз, үстөксүз кардарларга ошондой үйлөрдү алып берүү. Эң эле жөнөкөй шарттар: ала турган мүлктүн 25 пайызын төлөп, калганын 10 жылга, 10 жылдык мөөнөт менен алса болот. 10 жылдын ичинде калган, мисалы үчүн, 25% болсо, 75 пайызын 10 жылдын аралыгында ай сайын төлөп кутулса болот пайызсыз. Же болбосо 35 пайызын төлөсө болот, же болбосо мүлктүн 50 пайызын төлөсө болот. Саламатсызбы! Бүгүн кубанып атасызбы? Үй алып, кандай сезимдер болуп жатат сизде? Рахмат, саламатсыздарбы! Биринчиден, мен «Мурас» компаниясына аябай ыраазымын. Эч кыйынчылыктар болгон жок. Биздер өздөрү бүтүрүшүп, өздөрү эме кылып, кечээ күнү оформить этип, балама үч комнат батир алып бердим. Буюрса, ошо мен ушул компанияга ийгиликтерди каалайм, аман болушсун, ден соолукта болушсун. Аябай күчтүү компания экен, эме, балдарды иштейт экен, компанияда аябай жакшы экен. Эми дагы албан албан жакшы бизге окшогон адамдарга үйлүү жайлуу кылып бере берсин, биздин келечекте балдарыбызга да үйлүү жайлуу кылып алып бере берсин. Мен ыраазымын, аябай жакшы, чоң рахмат. Ошол үй ала албай жүргөн жарандарга сунуштайсызбы «Мураска»? Ооба, мен өтө сунуштайт элем. Мен өзүбүздүн эле үйүбүз бар, мен дагы кичүү балама үй алып бердим. Үй ала албай жүргөндөргө эч коркпостон, эч эме кылбай келип, ушул «Мурас» компаниясынан батирлүү, үйлүү болуңуздарды мен каалайм. Бүгүн ушул «Мурас» кооперативинин ачылышына келдиңиз. Сиз бар менен иштешесизби же келечекте иштешейин деген оюңуз барбы? Негизи иштешейин деген оюм бар. Анан негизи мен деле азыр эл алдында таанымал болгондон кийин элдерде ой түптөлүп калышы мүмкүн да: бул бай, бунун акчасы көп, бунун өзүнүн батири бар болсо керек депчи. Чындыгында айтсам, өзүмдүн батирим жок, ата энеме алып бергенмин. Анан ушул учур ушундай сонун мүмкүнчүлүк пайда болуп атат, мен өзүм дагы ушул жерден батире алсам деген ой бар да. Анткени 10 жыл узактыкта мүмкүнчүлүк берет экен. Анан ай сайын дагы аябай кичинекей сумма чыгат экен да. Мен аны өзүмө, орусча айтмакчы, могу позволить. Ошондуктан мен ушул «Мурастан» үй алганга, кудайым буюрса, батире алганга жакында ниеттенип жатам. Жакшы ниетиңиз бар экен. Анда бүгүнкү ачылыш аземи менен куттуктай кетпейсизби? Чын жүрөктөн куттуктаймын. Азыркы тапта ойлоп койгон пландарыңыздар, максаттарыңыздар ишке ашсын. Ушул кооперативдин арты менен көптөгөн үй бүлөлөр батирлүү болсун. Ал ошол батирлерде сүйүү орноп, бакыт орноп, кыргызымдын көп үй бүлөлөрү. Мындай жылуу, жумшак өздөрүнүн батирлеринде жашасын. Ак жолтой үйгө болсун. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, той топур өткөргөн, шерине тоскон үйлөрдөн болсун. Чоң рахмат сизге. Саламатсызбы! Бүгүнкү Мурас кооперативинин ачылышына келдиңиз, кандай маанайлар болуп жатат? Абдан жакшы маанай болду. Менин билишимче, бул бүгүн жакшылап жакындан таанышып атам. Мен ырчы катары чакырышкан, баягы ырдап, ошол ачылышына келип бериңиз депчи. Анан мындай корпоратив жөнүндө сурасам, көбүрөөк баягы ашар жолу менен ушул элди, баягы үйгө жетпей жүргөндөргө жардам беришет экен да. Келечекте иштешейин деген оюңуз барбы? Ооба, кызыгып калдым. Бүгүн да бир аз маалымат алдым. Келечекте ушул ойлоп атам, иштешебиз го. Да, ушул кооперативди куттуктай кетпейсизби? Чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ошол Тариэл мырза бүгүн атасы жакшы сөз айтты. Баягы көп эле үйгө акча берип, ошол акчаларын алып албай жүрөт, а силер андай болбогула, жакшы иштегиле деп. Мындай атасы бардын ырысы бар дейт, атасы ошондой жакшы кеңеш берди да. Анан мен ойлойм, ошондой тарбияны алган уул эч качан элди алдабайт. Анан ийгиликтерди каалайм. Ошол корпоратив аркылуу көпчүлүгү үйлүү болуп, ордолуу болуп, мындан дагы кеңее берсин. Чоң рахмат сизге, дагы ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Достор, бүгүн өзүңүздөр көргөндөй эле, ачылыш азем укмуштуудай деңгээлде өттү жана дагы келген элдин маанайы абдан жакшы болду. Мурас кооперативинин аты дагы өзгөчө экен, Мурас деп. Баардыгыңыздарды, ошол үйлүү боло албай жаткан жарандарды Мурас кооперативи менен чогуу биргеликте үйлүү болууга чакырам.